Салам, достор, менин каналыма кош келдиңиздер. Сиздер менен Асель Женалиева, Сибира Wellness компаниясынын бизнес партнеру. Бул видеолордо сиздер менен өзүм ичип, өзүм колдонуп, үй бүлөм менен сүйүп колдонгон продукциялар менен бөлүшөмүн. Андыктан биз менен болуңуздар. Менин колумда турган продукт бул Мама Бокс деген продукт. Бул продукт эң сонун продукт. Азыркы күндө биз аял затыбыз. Аял заты болгондуктан кийин биз эмне кылабыз? Биз сиздер менен балалуу болобуз. Биз сиздер менен көптөгөн түйшүктөрдү жасайт экенбиз да жана өзүбүзгө кам көргөндү көпчүлүк учурда унутуп калат экенбиз. Мама Бокс деген продукт сиздин жаныңызга жан кошуп, өмүрүңүзгө өмүр кошуп, клеткаларыңыздын баарын питание менен камсыз кыла турган продукт десем жаңылбайм. Бул продукт Siberian Wellnessте 2 жылдан ашуун азыркы күндө бар десем болот. И ушул кыска убакыттын ичинде көпчүлүк аял затынын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон продукт деп толук айта алам. Бул продукция момундагыдай кичинекей пакеттерден турат. Бул пакеттин ичинде мен сиздерге видеолорумда бөлүшө кеткендегидей эле омега-3 витамининен турат. Омега-3 витамини бул сиздердин мээңиздин, жүрөгүңүздүн, сосуддарыңыздын, зренияңыздын, кожа, суставдарыңыздын баарынын витамини деп мен толук айта аламын. И бул жердеги эки түрлүү таблетка сиздин организмиңизге керектүү сегиз түрлүү минерал, 13 түрлүү витамин менен камсыз кылат. Биз сиздер менен аял заты кош бойлуу болгон кезде биздин гормондорубуздун баары өйдө көтөрүлүп, эгер биздин тамагыбыз менен витаминдердин баары жетпей турган болсо, анда гормон өйдө болгондуктан биздин өзүбүздүн запасыбыздын баарын сууруп алып дагы балага бере баштайт экен. Ошол кезде эмне болот? Ошол кезде көпчүлүк витаминдер жетпегендиктен аялдын кош бойлуулугу уже 13, 14 неделя болгондон баштап эмне боло баштайт? Беттери кургап, көздөрү чымырап, кечкисин буттары судороги бергенге дейре барат. Ошол эле судороги бергендин бирден бир причинасы бул организмге кальций жетпегендигинен келип чыгат. Эгер организм, аял заты фолиевый кислотаны организмине поступать этпесе, анда биз жеп аткан тамагыбыздан нужный норманы балага жеткире албай калат экен. Ошондуктан көпчүлүк биздин мед айымдарыбыздын баары азыркы күндө фолиевый кислота менен йодомаринди камсыз кылуу үчүн көпчүлүгүн биринчи триместрден баштап төрө төрө баласын эмизип бүткөнгө чейин ичкиле деп айтат. Мен мисалы Siberian Wellness'тин бизнес партнеру болгондон бери көптөгөн информацияларды окуп, ден соолук чөйрөсүнө көптөн убактымды бөлүп, кызыгып жүрөмүн да. И ушул кызыгууларымдын бирден бир китептеринен окуп калдым: аял боюнда болгондон кийин баласы 16 недель болгондо гана баласынын бул жерде щитовидный железасы иштеп баштайт экен. Ага чейин аялдын, энесинин эндокринный системасы менен толук нервный, сердечно сосудистый бүт системаны камсыз кылганга шарт түзүш керек экен. Ал үчүн биз сиздер менен күнүгө суточный дозировкадан жогору турган йодду биз ичишибиз керек. Эгер сиздер ушул витаминдердин баарын отдельно отдельно алып ичип, организмиңиздерге дозировкасын туура ылайыктай албайм десеңиздер, анда Siberian Wellness'тин Мама Бокс деген продукциясы сиздин каныңызды өйдө көтөрүп, щитовидный железаңызды нормализация келтирип, жүрөк кан тамырларыңыздын баарын нормализация кетирип, балаңызга нужный витаминдердин баарын камсыз кылат десем жаңылбайм. Андан тышкары ушул витаминди боюнда бар айымдарыбыз ичкендердин балда төрөлгөн балдары, менин практикамда балдары быжы болбойт экен, төрөлгөн балдарынын черепной давлениясы болбойт экен, төрөлгөн балдары жана нервный системасы өтө акылдуу балдардан болот десем да мен толук айта алам. Анткени ушул продукцияны мен өзүм боюмда барда да ичкем, эмизип атканда да ичкем. И сиздердин бетиңиздерге так түшпөсүн десеңиздер, эгер сиздер организм төрөгөндөн кийин тырмактарыңыз, чачтарыңыз сулуу бойдон калсын десеңиздер, анда Siberian Wellness'тин Мама Бокс деген продукциясы мен сиздерге айткан нерсенин баарын тастыктап бергенге толук кудурети жете турган продукт болуп саналат. Анткени карасаңыздар, бул продукциянын составында полностью миллиграмм дозировкалардын баары процентный соотношениясынан берип толук жазылган. Бул продукция сиздин сулуулугуңузга сулуу кошуп, дем күчүңүзгө дагы дем күч берип, сиздин активный, мээримдүү эне болгонуңузга. Чоң салымын салат. Биздин видеолорго, менин каналыма катталып, видеолорумду көрүп туруңуздар. Видеолордо калтырган менин номериме жазсаңыздар, мен сиздерге 65 өлкөдө, Кыргызстандын кайсы гана бурчу болбосун, Россия өлкөсү деги эле койчу, Казакстан, бүт өлкөлөрдүн баарынан ушул продукцияны кантип алып, колдонуп, при этом үй бүлөдөгү семейный бюджетиңиздердин баарын экономия кылгандын баарын үйрөтүп беремин. Андыктан чалыңыздар, жазыңыздар, биз менен болуңуздар. Сиздер менен Асель Жээналиева, Сейбирон Wellness'нын бизнес партнеру.